Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, Турар ТВнын көрүүчүлөрү, кутман кечиңиздер менен, Талас областынын Манас районунун тургундары! Манас районунун Покровка айылында Улан деген акебиз, өнөрчү, уста акебиз мына ушул баняга деген печка салыптыр. Мынакей, темирден печка экен. Бачоктун ичи 90 литр суу куюп көрүптүр челектеп, 90 литр чыгат экен. Бир семьяга жетмек түгүл, ашып кетет. Бунун баасы 12 000ден ылдый болбойт экен да, 12 000 сом. Установкасы менен 14-15 миң сом болуп калат экен, туугандар. Анан мынакей, эгерде заказ берип жазатам десеңиздер, ушул телефон номерин калтырып койгом экранга, ошого байланышып дагы ар кандай вариантта жазатсаңыздар болот. Мынакей, сонун кылып жасаптыр, буюрса.